Эй, сен эмне кылып атасың? Дан жегим келип атат. Сен баарын туура эмес кылып атасың. Эмнеге? Сен биринчи данды салып, анан сүт куясыңбы? Ар дайым ушундай кылам: биринчи данды салып, анан сүт куям. Сен жинди болуп калдыңбы? Биринчи сүттү куюп, анан данды саласың. Бар, Чынары, менин тартышкан убактым жок. Мындай кылганыңа жол бербейм. Эгер сен биринчи данды салсаң, алар эзилип кетет. Анда эртерээк же. О, кудай ай, эмне болуп атат? Эмне болду силерге? Досуңа айтып кой, биринчи данды салып, анан сүттү куят. Биринчи сүттү куюп, анан данды. Жигиттер, экөөң тең туура айтасыңар, айырмасы жок да, экөө тең бир идиште го. Эгер биринчи сүттү ысыткан болсоңор. Bitch, you can fuck with me if you wanted to. Алар базар жок сонун тамак жасайт, бирок тилекке каршы соусту аз кошуп коюптур. Кел, официанттан сурайбыз. Макул, рахмат. Кечиресиз, сэр. Ал бир болсо мени укпай калды. Дагы келатат. Кечиресиз, сэр. Сэр, кечиресиз. Кечиресиз, сэр. Кечиресиз, сэр. Сэр, кечиресиз, сэр. Ооба, бля. Сэр, бул адам сизди эртеден бери чакырып атат. Анын үн катканга акысы бар. Анын акысы бар. Тейлөө жок, адилеттүүлүк жок. Тейлөө жок, адилеттүүлүк жок. Тейлөө жок. Эмне болду? Бизге дагы соус керек. Алыңыз. Рахмат. Дагы суусундук айталы дедик.